интернет желесіндегі сайттардан алынған акыркы маалыматтар менен сайтқа сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда аны мен нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы бишкек бі. бақыт құдай бакыт кудайбергеновго элдин қарғышы өтөбү бишкек шаарыбыздын көркүн бак дарактар ачып тұрары талашсыз башқа жағыбыз башаламан мына ушул жашыл чөйрөбүздү мэр бакыт кудайбергенов курутуп түбүнө жеткені қалды убагында суға иштери жүрбөй кечиктирилип анысы аз келгенсіп, дарақтарды курт жей баштады Жайдың кап ортосунда кунарын кетирип Бұл бул бир гана мисал башка экономикалық социалдык көйгөйлөр чегінен ашты бишкек шаары чоң колхоздун кейпіне баратат а эмнеге бакыт кудайбергеновду қалқала олтурушат же куданын досы болгон үчүн иштей албаса да азектелип тескери арбайын соқтыра береби мындай чиновник сөрөйдүн элге карата кыянаттыгын далилдеп жоопкерчилигин караганга да кезгелет. ошондо коррупциялык кылмыштуу аракеттери менен шорлоп калбайбы көп кыйынчылыктар боюнча элибиз чала мэрди каргай баштаптыр асылбек жээнбековду элдин уулу деген жөө жомокту токтотуш керек бешинчи чакырылыштын дежур депутаттары жандана баштады асылбек жээнбеков жөн гана модератор болгон спикердик милдетин эле аткарган анда күнөө жок деп исхак масалиев элмира иманкожоева сыяктуулар сүйлөп чыгышты Нақта ошол асылбек жээнбеков 2012 жылы құмтердің Канадалықтарға қалышына 100 пайыз өлі. ошол Мезгілдегі парламенттен тармақты комитеттерінің төрағалығы Исқақ пирматов талант узакбаев алмазбек Батырбековтарды кабинетине топтоп алып колу буттарын тушап садыр жапаровтың токтомуна қаршы канадалықтардың пайдасына башқа токтом даярдатып ошол 3 комитеттің токтомун өткөрүп кеткендігі азыр маалым болуп Бұл бул кыргыз элине чыккынчылык бара барабар албетте құру аяқа бата жүрбөйт чоң суммаларды алышқаны белгилүү көпчүлүк депутаттарда құру қалышқан калышкан асты миллиондогон долларды туйтунушса арты жүз деген долларларды алышкан екен. жыйынтыгында болсо жалпыга белгилүү болгондой бүгүнкү күнгө чейин кумтөрдү канада иштетип келген ушул тогуз жыл аралыгында кыргызстан тогуз миллиард доллардан кол жууптур алтын кен эми өзүбүзгө иштей баштаса буюрса кытайдын карызынан эки үч жылда кутуларыбызды эксперттер айтып жатышат андыктан асылбек жээнбековду күнөөсү жок элдин уулу деген жөө жомогуңарды токтоткула тергөө жашыруун болгондуктан дагы башка фигуранттардын былыктарын ачыкка чыгара албай жатышат мамлекетке жасаган чыккынчылык үчүн атып салса да жарашат го депутат эмил токтошев чийки мыйзамдын айынан тарыхта эмнелер болбоду депутаттар сунушталган шайлоо мыйзамын талкууга алып чийки мыйзамды кабыл алуу менен өлкөнү алсыратып алуу коркунучу бар экенин жазышууда бул тууралуу жогорку кеңештин депутаты эмил токтошев да өзүнүн пикирин айтып чыкты кечээтен бери талкуу болуп жатат карама каршы пикирлер абдан көп мыйзам чийки тарыхты карасаңыз мурдагы президент аскар акаев да ушул шайлоодон улам кеткен мына Бұға чейинки президент Соромбай Жембековта да шайлоонун айынан мөөнөтүнөн мурун кетті. Біз биз күздө шайлоого керек ал үшін мыйзамды азыр кабыл алышыбыз керек ошондуктан биринчи окууда концепциясын колдоп берели экинчи окууда бұға чейін сунушталган преференциалдык система бойынша мыйзам бар экөөнү кошуп жумушчу топ түзүп бир мыйзам иштеп чыгалы элге жаға турган мыйзам иштеп чыгуу керек азыркы документ чейкі дейт пикиринде сыймык жапыкеев кант диабетинен улам ден солуғым аябай начар болуп саясатка аралаша албай жатам кухня аркылуу саяси күрөшкө элди үндөп келип генералдыкты алган сыймык жапыкеевдин ден соолугу начарлап жатат Бұл туралы ал facebook баракчасынан кайрылуу жасады генерал кайрылуусунда эл үчүн тике турууга даяр экенин билдирип бирок ал азыр саясаттан алыстоосун ден соолугунун начар болуп турганына байланыштырган достор мени жоготпогула чоң казат өз миссиясын аткарды бирок мен эл үчүн до конца болом мен кант диабети менен ооруйм ошондуктан буттарым аябай чарчап ооруйт кээде шилтенбей да калат ошол себептен улам саясатка көп аралаша албай жатам чынын айтсам мен элдин алдында тазамын жана баарына ыраазымын мага кол көтөрүп мамлекетти талкалап азык түлүккө бааны көтөрүп жатат деп айыптагандар бар мен аларга ден соолук гана каалайм кудай буйрса ден соолугумду чыңдап мамлекеттин жана элдин кызматына қайтып келем деп жазган жапыкеев тажикстанда чек арадан мыйзамсыз өткөн деген айып менен апрель айынын башында кармалган кыргыз жарандарының бири 5 жылға қамалып, үчөөнүн соту бүгүн 16 алтынчы июлга коюлган отуз жаштагы айбек Махмудовқа укуктук колдоо болбой калды дейт жакындары аламүдүн районунун васильевка айылындагы жашаган бир тууганы дилафруз бакированын айтымында иниси айбек махмудов апрель айынын башында таджикистандын жерге талында калган келинчегин алып келем деп барып кармалып калган ага чек араны мыйзамсыз кесип өткөн деп кылмыш иши козголуп дүйшөмбү шаарындагы тергөө абагында эки ай жаткан райондук сот ишти карап тогузунчу июлда беш жылга эркинен ажыратты дилафруз өзүнүн беш баласына кошуп инисинин балдарын ата энесин да карап жатат кузьминки метросу районунда болгон кыргызстандык жана Тажикстандык мигранттардын мушташынан кийин москвада эмгек мигранттары текшерүүгө алына баштады кыргызстандын ички иштер башкармалыгынын өкүлчүлүгү белгилегендей аталган окуяда укук коргоо органдары тарабынан 102 киши кармалып полиция бөлүмдөрүнө алынып келинген алардын ичинен 71 кыргызстандын жарандары болушат ал окуя боюнча кылмыш кодексинин 213 беренеси боюнча иш ачылган москва шаарынын райондық сотторунун чечими менен административдик мыйзамды бұзғандық үшін қармалған 102 адам 15 беш қамақ қалынған. алынган москвада укук коргоо органдары мигранттардың документтерін текшерүү бойынша рейд жүргізіп, анын алқағында алар өздігін тактоо үшін полиция бөлімдеріне жеткірілуді. Ошондай эле чыр оқиялар болбош үшін алар менен түшүндүрүү иштери жүргізілуді. кадастр мамлекеттик мекемесинин директору Эрнес сулаймановго карата кылмыш иши козголду Бұл туралы 24 төрт кейджі сайтына өздік бұлақтары білдірген. анда ұсығатта райондық прокуратурасы тарауынан аталған жетекчеге пара алу бойынша сотқо чейинки өндіріш иши башталған. Аталған іште чүй облысының укмксы қарамай олды. алдын ала малымат бойынша эрнест сулайманбеков жер актыларын жарандарға бергендігі үшін 2000 доллар ақша алып тұрған. ошол мезгілде эрнест сулайманов кадастр мамлекеттік мекемесінің ысык району бойынша филиалының каттоо кызматынын жетекчиси болып тұрған. жарандардан алган акчаларды кадастрдын директору шамшиев мырзабекке берип турган маалыматтар боюнча шамшиев мырзабекке карата да иликтөө иштери жүрүп жатат башкы прокуратуранын маалыматы боюнча аталган иш такталып кылмыш иши козголду интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөг кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар